Şar içinden şardan sırtkarı bardığız ele Go Bus деп жазылган маршруттук бустарды көрө эле жүрөбүз. Бирок бул эмне болгон бустар, буга кимдер чөт, каяка барарын көпчүлүгүбүз биле бербесек керек. Бул атайын ушундай маршруттук каттам Манас эл аралык аэропорту менен Бишкектин ортосунда жүргүнчүлөрдү ташый турчу маршруттук бус десек болот. Мында барысы арзан, Wi-Fi, телевизор, бардык жүргүнчүлөргө ылайыктуу шарттар менен коюлган маршруттук каттам. Мунун атайын мобилдик тиркемелери бар, ошол тиркеме аркылуу көчүрүп, каякта келе жатканын да көрүп, күнбү, түнбү өзүнүн убактылары менен арзан баада аэропортко барып келүүгө мүмкүнчүлүк болот. Go Bus маршруттук бустары ушул жылдын июнь айынан тарта иштеп баштаган. График боюнча Манас эл аралык аэропортко кардарларды жеткирет. Мындагы өзгөчөлүк экспресс болуп, тийиш турган аялдамага токтоп, башка каттамдарда жок ыңгайлуулук түзүлгөн. Өзгөчө жарыктар менен Wi-Fi орнотулган. Унаа меши талап кылайык жана сыналгы орнотулуп, анда Кыргызстандын кооз жерлери көрсөтүлүп турат. Каттамдар бизде Южный микрорайондон баштап аэропортко чейин Борбор шаарыбыздын чоң көчөлөрү менен өтөт. Бизде болгону бир 5-6 остановкабыз бар, аялдамабыз бар. Ошо жерге ошо жерден жүргүнчүлөрдү аэропортко каттачу жүргүнчүлөрдү алып кетебиз. Ал чоң аялдамалар деп айтам жол боюнда. Эң биринчиси биз каттамдын башталышы Алы Токонбаева көчөсүндөгү Томми Мол соода борборунда башталат. Ар бир жүргүнчү аэропортко чейин 200 сом төлөйт. 1 сааттын тегерегинде жеткирет. Көпкө күтүүнү каалабагандар үчүн мобилдик тиркеме бар. Анда алар бус кайсыл жака жеткенин көрүп тура алат. Мен почтамды киргиздим. Каалаган паролун койсо болот. Азыр 1-2-3-5-ти көрө бере эле. Мына. Кат жүргүзгөндө мында регистрация бүттү. Чыкканда мына кайсактан жүрүү билети тандоо. Кайсактан жүрөсүздөр? Биздин аялдамаларыбыздын баары айтылган. Мисалы, Орто Сай базарынан отурсам, кайсакка барабыз? Аэропорт Манаска жүрөбүз. Анан датаны выбирать этишиңер, кайсы күнү чыгабыз? Аны мына биздин октябрь эртеңки десе 1-ноябрь катары мына жүргүзөбүз. Пассажирлерди канча адам? 2-3 адамга алса болот. Анан мына бүт 1-ноябрдагы бүт рейстердин баары чыгып берет. Канчада, кайсыкта, Орто Сайда мына 1-чи каттам эртең мененки 6:08 башталган, бул күндүзгү. Учурда аталган компания калка жайылтуу жана жеткирүү иштерин жүргүзүп, тиркеме көчүргөндөргө белектерин ыйгарышты. Для нашего населения это очень удобно и комфортно, и ценовая политика очень подходит для нас. Думаю, что другие тоже будут скачивать это приложение, так как оно является очень удобным, и надеюсь, я буду пользоваться. Алдыда муну менен гана чектелип калбастан, Бишкек Каракол каттамын ачуу пландалууда. Эми көлгө каттагандар тиркемеден гана орун алып, автобекетке барбастан эле шаар ичинен чыгып кете алышат. Асылбек Байлиев, Жакшылык Исаков, ЛТР, Бишкек.